Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 31-октябрь 2025-жыл. Туугандар, ушул экранда турган жалпы саны төрт баш букалар жана эки баш сементал породасындагы уйлар музоолору менен сатылат. Достор, караңыздар, мынакей, өтө чоң бука экен бул. Ушул букадан качкан уйлар дагы бар. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Дыйкандан чыгып жатат бул букалар. Адрес боюнча айтсак, туугандар, Жалал Абад облусу, Ноокен районунда экен. Доставкаларын сүйлөшсөңүздөр болот, машина таап берет. Туугандар, эгерде алам деген бир туугандар, кайрылыңыздар. Мына, азыркы торпок музоонун энеси бул, көрүңүздөр, ушул музоолуу уй. Анан булар бооз, туугандар, жанагы чоң бука, сементал породасында букадан качкан. Экинчи уйдун музоосу бул. Булардын баары эркек торпоктору. Туугандар, караңыздар, мынакей, кашка бул уйдун музоосу. Бул уйлардын бааларына келип токтолсок, достор, ушул уйлар эки баш, эки музоолуу, экөөсү тең эркек торпоктору, баасы 200 000 сомдон койду. А бул букалардын бааларына келип токтолсок, достор, ушул букалардын мына үчөөсүн ар бирин 90 000 сомдон берем дейт. Болоору чоң чоң экен. А могу 2 жаштык буканы 200 000 сомго, 200 000 сомго койду. Туугандар, мынакей, булары 90 000 сомдон. Достор, бул музоолуу уйлар 200 000 сомдон. Уйлар бооз кайрадан. Мына, достор, 3 айлык, жанакы чоң букадан качкан. Ээси бизге маалыматты берди. Экранда номери турат, туугандар, чалып байланышып, ээси менен сүйлөшүп, баасын келишип алсаңыздар болот. Ден соолуктары дагы жакшы экен, аркандалып турат азыркы учурда. Ноокен району, дагы бир сыйра айта кетели, Жалал Абад облусу. Ушундай уйларды, анан букаларды алам деген бир туугандар болсо, байланышыңыздар, ээси менен сүйлөшүп. Момундай болгон музоолуу уйлар бооз экен кайрадан булар. Туугандар, 200 000 сомдон койду баасын. Ал жагын сүйлөшүңүздөр, келишип, соодалашып. Соодада береке бар, туугандар, алсаңыздар болот. Эгерде кимди ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Бир туугандар, көрүңүздөр, ошондо эки уй, эки музоосу менен, эки музоосу тең эркек. Мына, чоң чоң болуп калган. Могу кара кашканы көрдүңүздөрбү, туугандар? Токол, экөө тең музоосу эркек. Анан жанагы букалар дагы бар. Туугандар, көрүңүздөр, мынакей, ушундай болгон уйлар сатууга чыкты. Кимди ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Ноокен районунан ушундай уйлар чыкты сатууга. Достор, ээсинин номери экранда, чалып байланышып алсаңыздар болот. Мынакей, музоолору менен.